Салам, достор! Менин атым Рыя. Бул «Сыр сандык» рубрикасы. «Сыр сандык» рубрикасына 20 эреже топтолгондо, мен оюн ойнотуп, белектерди берем. Оюндун шарты боюнча силер эрежени жатташыңар керек, достор. Ошол эрежелердин ичинен мен суроолорду түзөм. Суроолорго туура жооп берген адамдарга белектер бар. Бүгүнкү биздин тема — устаревшие слова, эскирген сөздөр. Устаревшие слова экиге бөлүнөт, достор: историзмы и архаизмы. Историзмы — бул тарыхый сөздөр, архаизмы — бул архаизмдер. Орус тилинин лексикасы ар дайым өзгөрүп турат. Бир жагынан жаңы сөздөр менен толукталса, экинчи жагынан кээ бирки сөздөр эскирет. Устаревшие слова, эскирген сөздөр — азыркы күнүмдүк кепте колдонулбаган сөздөр. Мындай сөздөр жоголуп кеткен түшүнүктөрдү билдирет же азыркы синоним сөздөр менен алмаштырылат. Эскирген сөздөрдүн эрежеси. Устаревшие слова. Устаревшие слова — это слова, которые не используются в современной повседневной речи. Такие слова обозначают исчезнувшие понятия или заменяются современными словами-синонимами. Устаревшие слова, эскирген сөздөр экиге бөлүнөт: историзмы — бул тарыхый сөздөр, архаизмы — бул архаизмдер. Историзмы, тарыхый сөздөр. Тарыхый сөздөр мурда болгон, бирок азыркы учурда жок болуп кеткен нерселерди, буюмдарды жана кубулуштарды билдирген сөздөр. Историзмы, тарыхый сөздөр: кушак — белбоо, лапти — жыгачтын кабыгынан согулуучу чокой, боярин — Москва Русунда үстөмдүк кылуучу жогорку сословиеге тиешелүү ири жер ээси, холоп — кул, байыркы Руста, кольчуга — соот, согуш кезинде кийилүүчү темир тор көйнөк, сюртук — эркектер кийүүчү арты тилик этектүү кийимдин бир түрү, зипун — тардан тигилген жакасыз узун кемизел, кафтан — узун этектүү эркек кийиминин бир түрү. Архаизмы, архаизмдер. Архаизмдер — эскирген сөздөр, колдонулбай, заманбап синоним сөздөр менен алмаштырылган сөздөр. Архаизмы. Архаизмы — устаревшие слова, вышедшие из употребления, вытесненные современными словами-синонимами. Архаизмы, архаизмдер: ежели — если, эгер, эгерде, чело — лоб, чеке, маңдай, око — глаза, көз, выя, шея, моюн, перст — палец, манжа, брадобрей — парикмахер, чач тарач, перси — грудь, көкүрөк, вертило — парус, кеменин түркүктөрүнө керилип байланган жел айдагыч, кендир кездеме. Историзмы, тарыхый сөздөр: чей холоп — кимдин кулусуң? Болгону 10-20 жыл мурун болгон нерселер азыркы кезде алар тарыхтын бир бөлүгү болуп калды. Мисалы, пейджер, аудиокассета, таксофон, магнитофон, дискета, Сименс. Архаизмы, архаизмдер: Павел опечалился и закрыл дланью лицо. Длань — ладонь, алакан. Павел капаланып, бетин алаканы менен жаап алды. Достор, эгерде силер видеону аягына чейин көргөн болсоңор, силер азаматсыңар. Лайк басып, подписка таштагыла. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, кайыр кош.